Биринчи, Лейлек району боюнча мамлекеттик чек ара сызыгынын өтүүсүн жөнгө салууда Тажик Республикасынын Кайра Агач участогунан, Кайра Агачты көрсөткүлө, Кыргыз Республикасынын пайдасына 155 га жерлер алынды. Андан сырткары Тажик Республикасынын 35 га аянты менен Кайра Агач анклавы да алынды. Мына лейлектик, баткендик биздин депутаттарыбыз жакшы билесиздер. Кайра Агач, мына бул жер, мынабул баардыгы ошол эмелердин, тажиктердин жери болуп турган 155 га жер. Так, ушуну биз алдык. Анан мынабул жерде 35 га жер, бул анклав болуп турган. Бул да тажиктер ушуну биздин жерибизде ээлеп турушкан. Конечно, бул такталып элек болчу, бирок ошого чейин булар, биз дагы мындай документальный эмес, юридический эмес, бирок моральный биз дагы буларга макул болуп жүргөнбүз. Туура, 35 гектар жер силердики, 155 гектар жер силердики деп.